Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен Ош ТВ каналынын даам телекөрсөтүүсү эфирде мен Элиза Токтосунова, кондитер, технолог. Бүгүн сиздер менен биздин Академия Ош окуу борборунун атына коюлган автордук рецепт Академия Ош деген печенье жасайбыз. Бизге керектелүүчү азыктар: ун, май, сахарная пудра, майдаланган шоколад, бир жумуртка, разрыхлитель жана печеньянын коздолушуна бизге мындай вафельная крошка деп коет. Кондитердик магазиндерде, базарда сатылат. Же болбосо мындай фисташкинин майдаланганы керек болот. Бул коздук үчүн гана керек болот бизге. Бул печеньянын даярдалышы аябай жеңил, кыздар. Үйдө бала чакаңыздарга, үй бүлөңүзгө жасап берсеңиздер аябай кубанат. Себеби курамы 100% натуралдуу. Азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, базарда ар кандай химикаттарды кошуп жасаган кондитерский таттуулар аябай көп. Ошон үчүн өзүңүздөр жасап берсеңиздер аябай жакшы болот. Так, бизге даярдалышы аябай жеңил. Бардык азыктарды бир кошобуз, жасайбыз, аралаштырабыз, бышырабыз. Un, разрыхлитель, көптүргүч, сахарная пудра. Сахарная пудра бул сахардын эле майдаланганы, кыздар. Базарда сатылат, бир жумуртка, майдаланган шоколад. Бул коздук үчүн даамы да жакшы чыгат. И эриген сливочный масло кошулат, кыздар. Эритип даярдап аласыздар. Эгерде эритип же болбосо өзүндө эле жумшак абалда жасасаңыздар боло берет. Кол менен жасайбыз. Аралаштырабыз. Кадимкидей камырга айланат. Жумшак, орточо жумшактыктагы камыр болот. Даярдалышы аябай бат, оңой болот. Сөзсүз түрдө жасап көргүлө. Жасап көрүп, эгер рецепт сиздерге жаккан болсо, ушул видеонун түбүнө отзыв жазганды унутпагыла. Мынакей камырыбыз даяр, ушундай бирдей абалга келген, жумшак, өтө жумшак эмес, өтө катуу эмес камыр болот. Кыздар, мындай даяр болгон камырыбызды эми бирдей формага келтирип тоголоктоп алабыз. Көлөмү өзүбүздүн баягы өз домашний жаңгакка окшош көлөмдө болсо болот. Или андан бир аз чоңураак болсо дагы боло берет. Мындай тоголоктойсуздар дагы. Мындай муздак сууга саласыздар, обычный жөнөкөй эле суу и мындай фисташкинин майдаланганына салып, коздоп, духовкага тизе беребиз. Фисташки жакшы бири-бирине жабышышы үчүн сөзсүз түрдө муздак сууга салабыз. Эгерде колуңуздар бир аз ным болсо, сууга салбай деле мындай жабыштырып алсаңыздар болот. Бир аз убакыт алышы мүмкүн. Дал ушундай кылып. Бул жерде эми коздолушу өзүңүздөрдүн чыгармачылыгыңыздар. Эгерде фисташкинин уну же вафельная крошка жок болсо, жөнөкөй эле кунжут же болбосо майдаланган жаңгак, арахистин баягы жер жаңгактын майдаланганы деле боло берет. Бул жагы сиздердин өзүңүздөрдүн чыгармачылыгыңыздар. Канчалык коздолушуна маани берсеңиздер, ошончолук жасаган печеньяңыздар дагы оригиналдуу көрүнөт. Мен дайыма өзүм окуучуларыма айтам, биринчи товарный видке, көрүнүшүнө маани бергиле, андан кийин даамына. Анткени товарный вид болбосо, көрүнүшү жакшынакай чыкпаса, анда эч ким сиздердин жасаган таттууңузга мындай кызыкпайт. Сөзсүз түрдө биринчи орун товарный вид. Андан кийин албетте даамы сөзсүз түрдө жакшы болуш керек. Ушул жерде дагы бир баса белгилеп айта турган нерсе: канчалык печеньяңыздар же болбосо жасаган таттууларыңыздар жакшы чыгышы үчүн колдонгон азыктар дагы аябай сапаттуу, табигый болгонго
аракет кыласыздар. Анткени канчалык сапаттуу жакшы азыктарды колдосоңуздар, ошончолук даамдуу, оригиналдуу, оригиналдуу таттууларды чыгарасыздар. Дал ушундай эле кылып баардыгын жасап алабыз. Эми экинчи вафельная кружка менен дагы көрсөтүп берейин. Вафельная кружкадан дагы оригиналдуу сонун чыгат. Духовканы алдын ала жандырып даярдап коесуздар. Кызыган духовкага 15-20 минутага бышырып алабыз. Так, мынакей кыздар, ушундай болот. Алдын ала кызыган духовкага салып бышырып алабыз. Так, кыздар, духовканы алдын ала жандырып, кызытып аласыздар, андан кийин бышырабыз. 150-160 градуста даяр болот. Кайсы гана таттууну жасасаңыздар дагы духовканын ичин бышканга чейин ачпайсыздар. Так, кыздар, печеньябыз бышты, чыгарабыз. Мынакей, айымдар, биздин печеньяларыбыз даяр. Толугу 15 минутта 150 градуста бышты. И бышкандан кийин жыштыкай тарелкага тизип, уже дасторконго тарта берсеңиздер болот. Даамы дагы аябай жештүү, сонун болот. Мынакей, печеньябыз бышты. Азыр бирөөсүн сиздерге сындырып көрсөтүп берем. Аябай сонун болот. Жумшак, жештүү. Сөзсүз түрдө жасап, отуз айтканды унутпагыла. Бүгүн сиздер менен даам көрсөтүүсүндө ушундай Академия Ош деген печенье жасап алдык. Буюрса, кийинки чыгарылышта көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар.